Достор, бизде жаңы өнөктөш Эмир Такси. Ыңгайлуу жана бат, жүргүнчүлөргө сый урмат. Чалгыла. Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу телекөрүүчүлөр! Коомдук биринчи канал жана Нурбаев Лайф YouTube каналы, Авто Караоке долбоору. Бүгүн бизде конокто тамашоочу Азамат Исмаилов. Мен көлгө жалгыз келип айралдым. Тургуздум махабаттын айдубалын. Жаштыгым татаал жолдон жаңылышып, долондон канатымды кайрып алдым. Жаштыгым татаал жолдон жаңылышып, долондон канатымды кайрып алдым. Кумдан көп биздин күндөр өткөн, өткөн. Келермин аман болсом да бир көксөм. Азыр мен жалгыз учкан ак куу болуп баратам, бакыт издеп, камил көздөй. Азыр мен жалгыз учкан ак куу болуп баратам, бакыт издеп, памир көздөй. Кандай, Азамат? Жакшы. Жакшы. Өзүңүз кандай? Иштер, ден соолук? Жакшы, кудайга шүгүр, өтө сонун. Эме, Аза, аты эфирге Эмил менен келмексиң. Эмил Эсеналиев, биздин кабар көзү. Ооба, ал менен келмекпиз. Келе албай калдыбы? Ооба, негизи аны менен чогуу иштеп атпайбызбы. Ооба. Бирок Ооба, билем. негизи чогуу иштеген болбойт экен негизичи. Себеби деген аны менен жүрсөң эле даң дуң боло берет экен да, беке. Ошон үчүн бүгүн өзүм жалгыз келдим аны. Койчу. Эрбек бола таза тип го. Артыма таштасаң эле арттан сүйлөгөн жигит турбайбы сен, эмне эле? Жок, эми мен андай ойдо эмесмин, жакшы эле ойдо айтып атам мен. Алейкум ассалам, кандай? Ассалам алейкум. Кандай эмне? Каяка чыгып алдың? Эй, таза ташап кеттиң го сен үйгө. Багажда жаттың эле. Я, Багажда жаттың. Жерде жаттың го. Жатып көрөсүң сен дагы. Кантип баттым дейм да. Кандай, Эмил, жакшыбы? Жакшы, байке. Сен биякта белең, чын эле? Ооба, мен биякта эле жаткам да, тиги. Бир жума болду. Бир мурданы. Мурдайын келгем, сиз баягы тиги чалганда эле. Баягы Самара Каримова тартатканда да бар белең? Жок, ага чейинкисинде эле бар болчу. Бизде бүгүн конокто, достор, Ак Өргө Сити командасы, Эмил Эсеналиев, жигиттер командасы, тамадалар командасы, Азамат Исмаилов. Жакшы, байке. Сүйлөлү, эмне жаңылык, эмне иш кылып атасыңар? Акыркы жылдары чогуу иштешип атасыңар. Ооба. Э? Ошол жөнүндө кеп кылгыла. Эмне жаңылык болуп атат? Экөөбүздүн мүнөзүбүз да жакшы келишип калды да. Кандай экен мүнөзүңөр? Экөөбүз Назик. эки башка адам. Опурталдуу деп. Бирөөкү назик, бирөөкү опурталды. Экөөбүздүкү эки башка, анан ошо бири бирибиздики толуктап турабыз да, ошон үчүн. Мен аябай жоош. Мен болсо өтө Сен жоош, э? Тартиптүү, э? Мен болсо карс курус, кичине аңгыр. Достор, улантабыз. Коомдук биринчи канал, Нурбаев Лайф YouTube каналы, Авто Караоке. Бүгүн бизде конокто интернетте эң популярдуу ырчы айым Толгонай Арзыкеева. Sabes que ya llevo un rato mirándote. Tengo que bailar contigo hoy. Эй! Vi que tu mirada estaba llamándome. Muéstrame el camino que yo voy. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando, voy armando el plan. Solo con pensarle se acelera el pulso. Ya, ya me está gustando más de lo normal. Кутмай, кош келиңиз. Саламатсызбы. Көптөн күткөн коноксуз. Кандайсыз, жакшысызбы? Рахмат, жакшы. Деспасито, э? Ооба. Которулушу кандай бул Деспасито? Жайыраак дегенди түшүндүрөт экен кыргызча которгондо. Деспасито, э? Ооба, медленно. А могу сөздөрүн ырдап атпадыңызбы, бул испан тилиби? Ооба, испан тили. Сиз сөздөрүн эме, прям мындай оригиналында ырдадыңызбы же оюңуздан чыгардыңызбы? Анткени кээ баардык эле көрүүчүлөр билбейбиз да биз. Мисалы, мен деле кошулуп там тара тара том таран деп кошуп кетсем, балким. Жок, антип деле ырдагандар бар окшойт, бирок мен чын эле ырдадым. Эмне жөнүндө ырдалып атат ырда? Сүйүү жөнүндө. Сүйүү жөнүндө. Деспасито кандай дедиңиз которулушу? Жайыраак деген. А, жайыраакпы? Мындай бийлеп дегендей. Мен анда көрдүм, испан тилин билбейм да, бирок сезип аткандай да. Сен деспасито десең, мен жайыраак айтып атам, байкап. Жайыраак, жайыраак. Чын эле сезип турсуз да дегендей. Ооба, сезгендей болуп атам да. Анда эмесе кеттик, достор. Экрандын ар жагынан мындай спортик, чала спортик болуп көрүнгөн жигиттер абдан ыр жагынан назик келет экен. Өмүрбек Андарбеков махабаты, э? Эмнеге тандадыңар бул ырды? Мен Азамат. Жүрөгүңүз тандады деп коесуң. А, тандаган жок. Балким, мындай бирдемени эске салат. Былтыркы июнь экөөңөр желекте отурасыңар. Көргүм келет сени күндө, көркүңө зар болуп, алтыным түшөм жалынга. Көлдөй толкуп көңүлүмдө, көкөлөймүн жар болуп, жаркыным жүрсөң жанымда. Махаббатым сен, бакыт кушум сен, ыкчандай айлуу түндөй, арбай чарышандай. Махаббатым сен, көкөлөп шалкып учкандай, ак тилиңден төгүлөйүн алдыңа. Адамзаттын асыл биздин санжыра. Жадырап күн нурундай, жарашып эгиз талдай. Ушул жерден сөз кандай эле? Иә. Ушу аягына чейин жазбаса болмоду. Ушул сөзүн эстей албай. Музыканы да до конца деген этпемешиптир да. Музыка да кетти. Чала спортчу качан пайда болду образ? Июньдүн баштары, э? Экөөбүз ороз айы болчу ошол убакта. 2017би? 17, ооба. 17 июнь, э? Орозо ичинде экөөбүз ичинде эмне кыларыбызды билбей, анан маанай тартуулап коелучу элге, өзүбүздүн биздин ишибиз ошол эмеспи деп, анан тамак ошону үйрөндүк эле, ошону элге чачалы деп отуруп, анан желекке чыктык экөөбүз, желекке чыгып. Эмне желекке чыкты? Чала спорт кетти. Кыргызстандынчы, тоодогучу. Кыргызстандын эң тоодогучу. Ошол жака барганбыз да. Ошол барып, ой жүгүртөлү деп, желекти карап, Кыргызстанды кантип көтөрөбүз депчи, тоонун чокусуна чыкканбыз панорамага. Бирок ошол дух берди, э, ошол жерден. Ооба. Ошол жерден анан биринчи ролик тартылган да. Киргизияны уруп атабыз деген. Киргизияны уруп атабыз деген. Э, жүрөбүз, Киргизияны урдук, Азия дегендей. Жакшы, болсун, сыймык кылабыз силердей жигиттер менен. Конечно. Жашоодо эми көп чала спортиктер көп кездешет да бизгечи. Анан алтынан чогуу эле: «Сен жанагы тамаша ойночу, күлдүрбөйсүң», — деп, анан ошентип. Тамаша деп да айтпайт кези. Тамаша шоуду ойнотчу элең, брат. Ырын обязательно эки ыр айта кетет да, брат. Эки рыб, э? Ошолорду эле чалдырып. Жазганда деле эки рыб жазатчы. Брат албайм, брат. Ошолор бир аз шымчып коелу дегенбиз, анан чыгарсак, элге өтө жагып кетти. Себеби ар бир адамдар ушундай таанышып аткан да, анан башталып кетти. Мен билишимче, эми биздин күйөрмандарга да айтып кетели, Толгонай өзгөчө ырчы айым, өзгөчө муун десек болот. Себеп дегенде, Толгонай Арзыкеева интернеттен биринчи кадамдар жасаган десек туура болот, э? Алгачкы кадамдарын YouTube медиа порталында өзүнүн кайсы ырыңызды жүктөдүңүз эле? Анда 15-14 жашта болчумун. Биринчи жолу ошол Ютубту колдонуп, биринчи колдонуучу катары кирип, Прайстек деген ырдаган болчумун бир тууган бөбөктөрүм менен. Бир эки сабын. Ооба. Бир жок, бир эки сабын эстет. Seems like everybody's got a price. I wanna how sleep at night. When the tale comes first and the truth comes second, just stop for a minute and smile. Why is everybody so serious? I get so damn mysterious. Got shades in your eyes and the heat so hot that you can't even have a good time. Everybody look to the left. Everybody look to the right. Can you feel that? Yeah, the beat of my love tonight. It's not about the money, money, money. Жана артыңызда эки иниңиз, э? Ооба. Эки иниңиз телохранительдердей болуп, прям бийлеп. Алар азыр чоңоюп калышкан экөө тең. Ошондо сиз көбүрөөк популярный болдуңузбу же инилериңизби? Инилерим үчүн мен популярдуу болдум окшойт. Инилериңиздин бийи үчүн окшойт, э? Ооба. Популярный болуп кеттиңиз. Анда да. Азыр, мисалы, той пойлорго чыгып атасыз да, концерт, э? Ооба, ар кандай. Тиги инилери да чыгып атабы силер? Алар экөө тең күрөшкө барышкан, борецтер. Күрөшкө барышат экөө тең. Алар экөө бийлегенсиңерди айтсаң, кичине уялып калышат. Уялып калышат, э? Кийин олимпийский олимпиаданын чемпиондору болгондо көрбөс калсам да деп. Буюрса. Жана Бегиш байырсан өзүнүн артынан кайта эле өткөр, сөзүнүн артынан кайта эле. Ошентип турайын мен, э? Келин келгенсиз, келгенский деп койгон. Албетте деп. Келгенсиз, ооба, келип аткан деп, э? Эми турат. Келин келди ай салынып, өзүнчө эле ничошка, макияж жасанып. Той деген сонун, баардыгы ништяк. Эртеден кечке жыргашат эки жак. Келин келгенский, чайдан куйганский, кайнене, кайната жыргаганский. Келин келгенский, үйдө отурганский, күйөөсүн аябай семиртип бакканский. Келин келгенский, чайдан куйганский, кайнене, кайната жыргаганский. Келин келгенский, үйдө отурганский, күйөөсүн аябай семиртип бакканский. Сөз ташыбай, кеп ташыбай, төш ташыган келин бол. Таң атпай туруп чай берген ыймандуу сен келин бол. Үйдө тапичке көбөйсүн, көшөгөңөр көгөрсүн. Кайненеңди какпа, ишти катуу чаппа. Алдыңарды мал басып, алдыңарды бала басып, кармашкан кол үзүлбөсүн, маанайыңар эч чөкпөсүн. Эмне десек, эки жашка калырбыз, пачка пачка бала төрөп, батат эне болгула. Эмне болду? Баатыр ата эне болуп. Отравление болду. Пачка пачка бала туруп отравление. Баатыр ата эне болуп деген эмес да. Амина, биз чай ичтик. Учурда ушул ырларды жаратып, клиптерди жаңыдан гана чыгарып, скрипка менен көп ушул скрипка ойногонумду билбегендиктен, скрипкамды дагы азыр өздөштүрүп келатам, себеби өзүм негизи скрипачкамын да. Ой, деп коем. Деп коем. Ух, браво! Достор, биринчи жолу бизде автокараокеде скрипка менен ойноп атышат, э? Ооба, ал эми азыркы учурда ошо буюрса август учурунда бир киного чакырышкан болчу. Ошол киного. Кино көрүп келели деппи? Жок, ошол кинонун ичинде жүрүп келели деп. Кино ичинде сейилдеп келели деп, э? Ооба, ошентип чакырышып. «Ракета» деген кино буюрса. Ракета прям. Сен ракетасың. Ошо ракета бар, ракета менен учат экенбиз буюрса, эң биринчи Кыргызстанда. Биз өзүбүз тамашада ойноп чыкканбыз да, эке. Ойнодуңар эле. Тамашоо деген бизде лига болгон. Ал жакта Эрмек Нурбаев деген агабыз жетектеп, биз ошол жакта биринчи Ошол жөнүндө айтып берсеңер. Биз ошол жакта биринчи немелерден, биринчи оюнчуларданбыз да, мындайча айтканда. Бизде эгерде ошол Тамаша лигасы болбогондо, биз жана чала спорттук, ал образ эмес, ал чын эле жашоо болуп калмак да. Бирок аппарат болуп. Ушул жактарда да, примерно ушул жактарда отуруп калмакпыз. Биздики жигиттер командасы, биз буга чейин ошо Тамашоо, КВН эмне экенин деле билчү эмеспиз. Биз ошо окуп жүргөндө эле окуу жайдан интермедиа деген бар эле го, ошондой эле чыгып жүрчүбүз. Муруттар тагылып. Анан грим, эме, реквизиттер кийине калып. Дароо эле мен эмени да көрүп калып, баягы биринчи сезондогу выступлениялар көрүп, парадалеге чыкканда да монтип чыгып, сен жөн чыкпайчы. Жана Тургунбай Садыков атындагы Улуттук көркөм сүрөт академиясынан жигиттер. Энергия ашып ташып жүргөнбүз. Ауыр алдыда талкалайбыз сахнада деп. Ушундай беле, э? Биздики, мен деле ошо КВН жагында эчтеке түшүнөм жок, негизи эле сахна жагынан түшүнүк жок болчу меники. Сен тамашоочу, клибиң бар болчу, э? Азыктын клиби, актер болчумун. А сен актер белең же сен ырдадың белең? Жок, мен актер болчумун да. А ким ырдады эле аны? Азык ырдаган. Прошлые дни пытаюсь забыть, слезы, грусть, ссоры, боль. Мен эме болуп калдым, магазинден супер инфо алып, сиздин сүрөтүңүз бар эле го, монтип түшкөн, монтип түшкөн. Ага, чакырат. Чакырат, а мондай, анан көрүп туруп эле, анан Алып келдиң эсине. Алып келип эле Эрмекке көргөзсөм эле, Эрмек: "Мэ, ойнойлучу, ойнойлучу", — деп эле зычы болуп кирди. Ал уже ал кызыгат экен да КВНгечи. Мен ширма, анан кийин добивка, анан кийин түшүнбөйм да эчтеке. Ошо анан кийин ойноп кетип эле жүрүп, мен экинчи сезондун биринчи оюнунан анан бир аз ачылдым да. Арслан байке, сиз уже атыман айта баштаганда уже нормально болуп калганбыз. Эрмек байке, Авторитет көтөрүлө Эрмек баштаган. байке, Арслан байке, Эмил деп айтсам, мындай өлө эме эле го мындайчы. Эме кылбайлы, бир импровизация кылып көрбөйлү. Мен бир эки үч ыр айтам, сен сразу бир 3 секунд ойлонуп туруп, прямо ойноп кетишиң керек. Мисалы үчүн, "Эсимде" деген чыгарманы билесизби? Жайдым бир Да. гана кет. А сиз комузда чертип атасыз го. Башында подбирать этип. Элестеткиле: Кыргызстан, жайлоо, боз үй, койлор, мал, казанда эт бышып атат, ысык нан, каймак свежий, жыргап, оозго чөп тиштеп алып, кыргыз жатат малын эсептеп коюп, бетин тырмап коюп. Антип ойгонуп туруп баласына: "Малды айдап кой", — деп. Бүгүн эстрада ырчысы Арсен үйлөнөт, кудай буюрса. Ооба, буюрса. Марш Мендельсону. Урматтуу Арсен жана Бегайым, кармашкан колуңар үзүлбөсүн, бактылуу болгула. Авто караокенин атынан Толгонай Арзыкеева сиздер үчүн чын жүрөктөн. Окшобосо. Урматтуу күйөрмандар, скрипка менен токтотобуз, себеп дегенде барган сайын могу жыгачы менин көзүмө келип атат мындайчы. Ошон үчүн аман эсен токтотолу, э. Эмил, сен дагы Азамат сыяктуу бир ырдадың, э? Баягы үйлөнгөндөн кийин чыгардыңбы, э, "Үйлөндүм мен" деп? Үйлөнгөндөн кийин бир топтон эле чыгам. Ошону анда эме кылбайлы, анын да минусу жок экен. Ырчы болгондо да башкачараак сүйлөш керек экен деп элечи, "Саламатсызбы" деген сыяктуу. Келип эле бышылдап киришет го. Эмесе, урматтуу айымдар жана мырзалар, эмесе, сиздерге кийинки чыгарманы, сиздерге Эмил Эсеналиев, "Үйлөндүм мен". Кабыл алып коюңуздар. Үйлөндүм мен, бойдок эмесмин, калды жаш кезим артта бары. Үйлөндүм мен, эми жубайым жаным. Жанымда дайым шаттанамын. Yeah. Ыр сеникиби? Жок, бул Казакстанда ырчы досум бар, ошонун ыры. Которуп. Серик Ибрагимов деген. Бойдо жүрсөң дагы, тойдо эч нерсе жок, ойдо жүрө берет. Достор үйлөнгөндөр кошто, үйлөнгүм деп койсо, ал керемет. Үйүңө барсаң, чайың да даяр, ата энең дагы бактылуу. Үйлөнгөндөн соң баардыгы эмес, жаныңдагы жарың эң сулуу. Үйлөндүм мен, бойдок эмесмин, калды жаш кезим артта баары. Үйлөндүм мен, эми жубайым жанымда дайым шаттанамын. Yeah. Бирок музыкасы такыр башкача да. Бул Мирлан Абдыраев деген байкем жазган, жакшы жазган. Даң даң деген жери барбы же? Аягында да. Бул өмүрдө маңдайыңа жазган кызды тапкын, чогуу болуп махаббаттын отун бирге жаккын. Эгер жүрөк бири бирине чындап согуп турса, көп ойлонбой ал сулууну жубайлыкка алгын. Берде да монтип дегенде да мыначы. Ушундай эле бийледиң белең? Эме, эгер эме клип тартып калсам, ошондой бийлейм деп аткам да. А клип тарткан жоксуң? Жок. Чала спортик киносу тартылды быйыл чыкты кино. Ооба. 2018 кандай экен, ушуну айтып берсеңер. Эмне болуп тарттыңар, канча киши бардыңар, кандай болду, кандай кызыктуу окуялар болду? Балким, тартпагыла, камераны өчүргүлө деген. Негизи аэропорттон түшкөндө эле башталды. Бизди камап алып. Кой, кимиңерди? Баарыбызды, съемочный группаны кармап алып, эмнеге келдиңер, эмне тарткан атасыңар, эмне техника, кандай сценарий деп баштады. Ал жакта кино тартыш өтө кыйын экен, камера менен болбойт экен, мыйзам түрүндө тыюу салынган экен. Уруксат керек экен да. Ушул болгон ресурстун баарын колдондук да, өзүбүздүн талантыбыздын баарын болушунча колдондук да. Бизде башка вариант болгон жок да, кайра келип, кайра бара албайт болчук да. Биз баягы мындай кыргызчылыкка салдык да биз делечи, эми кудай сактасын деген. Болот деп да. Канча киши болуп кеттиңер? Тиякта сегиз киши жүрдүк да. Келгенде беш киши келди. Үчөө жумушта калды деп. Залогко калтырып. Самат, сен бизге керексиң, түшүнчү да. Э, балдар, менин тоюм бар да, чачы боёлгон жана. Бирок Самат экөөбүз ошол жакта мени малайларга, Саматты кытайларга окшоштуруп, мындай көп кишилер келип атты да. Бул жакта местный малайецтерге окшоштурган, тиги болсо кытайларга. Малай десең, мен тиги Жок. кыргызча малай деп. Малай улут да. Жаман угулат. Тангара борикаде тендада дино морена деп койсоң, ишенип каласың. Малайларга окшоштур. Чакырдым. Hit the beat and take it to the verse now. Yeah. I love you, but I gotta say it true. The matter's got me on my knees. I'm begging, please stop playing games. I don't know what this is, but you got me good, just like you knew you would. You got me begging you for mercy. Why won't you release me? You got me begging you for mercy. Why won't you release me? I say you wanna release me. Yes, I do. You got me begging you for mercy. Сизден кийин сиңдиңиз, анан үч бөбөк. Ооба. Тиги эки борец, үчүнчүсү ким? Үчөө тең борец. Үчөө тең борецпи? Папаңыз дагы эме го дейм. Ну, атам Спортчу го өзү дейм. аябай кызыкчу, анан мындай жаш убактагы атамдын бир кыялдардын бири болчу деп айтсам болот. Ушундуктан. Жетпей калган кыялдар, может. Анан менин мамам дагы өзү аябай жакшы ырдайт. Ошо мамамдын кыялын буюрса. Жолу менен кетип атам деп айтсам болот. Жакшы, сен мисалы мамаңды тартып, балдар атасын тартып, наоборот болуп калгандачы, толгонай күрөшкө чыгып, кулактары кичине, тигилер үчөө ырдап «Спасибо» деп. Бийлешип. Буюрса, күзүндө Турциядан тартып калсаңар, анда Түркияда мекендештер даяр болду. А эмнеге Турция? Баягы Эмнеге Турция? Биз негизи неме болду да. Сен үчүн Азамат айтат, ошол жака бара беребиз. Азамат келет дейт, Малайзияга барабыз дейт. Эмнеге дейм десем, мага жагат дейт. Турцияга барабыз дейм. Эмнеге десем, баягы жакшы көрө албай калгам, тамаша менен барган, жетишпей калгам дейт. А могу даң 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 Чаласпортчиха, ладно, образ дейбиз, эл арасында жүргөн образ, бирок ошону чыгардык. А даң даң деген сөз өзүңөр чыгардыңарбы же бул деле бар беле даң даң? Негизи мурун эле айтылып жүргөн да, просто көбү маани берчү эмес да, көп эле адам айтчу. Биз баягы күнү эле «Гонщик таксист» фильмчи, «Гонщик таксист», Жаныш ойногон азыр. Ошол жерде Кубанын айтканы бар экен. Анан ай сайын 100 доллардан берип атып, кутулуп бүтөбүз. Даң даң даң, 100 доллар ай сайын. Бирок аны башкачараак айтат экен азыр. Негизи бул мен эң биринчи жолу 10-классымда мектептен уккам да бул сөздү. Зияшты? Жок, алар башка школдо окуган, мен орус школдо окудум да экен. Орусча эле айтып берди ошо. Вот. Жыйык беримин чачкан көпкө асман, бүтпөс дастан. Мен сизге өмүр тилейм, жарокер жан, алтыным апа. Кызыңдын жүгүн артып, муңга баттым, кайгырбачы, эч санаа тартпа, алтыным апа. Апакем, карызмын өзүңө мен түбөлүк. Апакем, жүрөгүңүз көтөрсүн гүлүндү. Апакем, ардагым, ыйык жан туярымсың, өмүрүң арнап сен сунасың, апа. Апакем, карызмын өзүңө мен түбөлүк. Апакем, жүрөгүңүз көтөрсүн гүлүндү. Апакем, ардагым, ыйык жан туярымсың, өмүрүң арнап сен сунасың, апа. Алтыным апа. Кымбатым апа. Тамашаларды кээде чукуппу, чымчыппы тамашалайбыз го, саясатчылар болобу же ар кайсы бир чөйрөлөрдү. Анан анын бири жана силер чыгарган «Бишкектин жолдору» деген ыр. Ошол ырдан кийин мына өзүң көргөндөй шаарда көп эмелер болуп Ремонт башталды. Ремонт башталды да, түрткү болду. «Айлыктар» деген ыр чыгарсак анан. А? «Айлыктар, пенсиялар» деген ыр чыгарсак деп. Кудай буйруса, кеттик анда эмесе. Бул да плюс. Жок, «Бишкектин жолдору». Кеттик. Азамат Исмаилов. Чымчык сайрап күн чыкты жакшы маанайда. Эртең менен жумушка шашылам кайра. Машинеге отурдум, баары жайында, бирок көңүлүм түшүп калды жолго чыкканда. Бишкектин жолдору жыртык байпактай, Бишкектин жолдору. Угри баскандай Бишкектин жолдору, танкта жүргөндөй жана анын артынан бомба түшкөндөй. Бишкекте көптөгөн жолдор бар, түз жолдо көптөгөн жыртыктар. Улам ошол аңдарга түшө берсең, Жолду байкап. чарчайт экен ходовкалар. Тешик мешик, аңгыл дөңгүл, таштак маштак, жыртык мыртык. Бишкектин жолдорунан эмне өтүп кеткен кара мышык. Бишкектин жолдору жыртык байпактай, Бишкектин жолдору угри баскандай, Бишкектин жолдору танкта жүргөндөй жана анын артынан бомба түшкөндөй. Бирок музыка чисто. Йома, партия строя. Каман. Йома, ачылып койчу анда. Бишкектин жолдору буюрса оңолду, Бишкектин жолдору буюрса жакшы болду. Эми жакшы айдагыла, камаздар, чет жолдон айдагылачы. Жашып кеттим. Камаздар. Иә. Алда жерден багана чыпалак баатыр жарып кеткен. Аны Бий менен. Ушул жерге. Бишкектин жолдору жыртык байпактай, Бишкектин жолдору Баатыр forever. баскандай, Бишкектин жолдору Чыпалак баатыр. Аман эле болсун, чын жүрөктөн суранабыз, себеп болсун. Буга да клип жок азыр. Буга да клип жок, клип тартып. Толтура да даяр эме. Съемка кыла турган жерлер. Укмуш страшный жерлер болот, клип тартып аткан оңолуп кетпеди. Кыялдан деген ыр, ким ага ини менен, э? Биргеликте. О, ага ини деген рэп аткаруучулар бар. Кеттик. Бийикти көздөй алып учат кыялым дайым. Hey! Бактылуу кылган сезимдерден кубат алып аңсайын. Кыялдан канат байлап учамын алыстарга, жылдыздай сызгым келет көк асманда. Кыялдарым алып барат мен эңсеген ошол жайга, жымыңдап мен жарык жанам жылдыздардай. Муну угуп мындай билиш керек да, кээ бирде албайт экенсиң. Биле бер, биле бер. Машинада катуу коелуп. Кыял деген канаттарым алып барат алыска, күнү түнү мени белеп түбөлүккө, бакытка ичимде. Бул жерде. А бул ага ининин тексттериби? Ага ининин текстери. Кана, кана, сага да жашап турбу. Чеги жок. Кыялдарым менен боёлот жашоо, боёлот жашоо түркүн түстөргө. Кыялдан демек бир келет жашты, бир келет жашты ушул өмүрдө. Бираз под музыку бердим. Ушул Азамат, Эмил, ийгилик, ишиңерге ийгилик, келгениңерге кубанычтабыз. Көптөн бери көрүшө элекпиз, сурап да коеюн деген кандай жүрөсүңөр деп. Биздин өнөктөшүбүз Береке соода маркасы. Бул кесме силерге, бул эми үйгө барып балдарыңар менен ооз тийип койгула. Сага чын жүрөктөн, тем более нарындык жигитсиңер, үстүнө эттен коштуруп эле ил бою тамак. Кайсы тамак жашап жүрөсүңөр азыр? Бешбармак. Эт да бересиздерби? Эт деген эле суралга продюсериңер. Ошол анан биздин дагы өнөктөшүбүз Эмир такси. Эмир такси бул эме жана Малайзияга учасыңар, Турцияга учасыңар же башка шаарларга учканда аэропортко акысыз жүрүү. Аэропортко чейинби? Аэропортко чейин. Бул кайра келгенге. Кат койгула силерге чын жүрөктөн. Биздин Эмир такси, биз кыргыз байкелер ошо аракет кылышып буюрса. Жакшы. Башка өнөктөшүбүз Эмир такси. Тияка бияка чыгасың, аэропортко чейин бекер жол жүрүү. Чын элеби? Ооба, бекер жол жүрүү. Мен Тулгун Арзыкеева десең, эме паролу бар. Бул чын элеби? Ооба, чын эле, чын эле. Лапша да чын. А, чын элеби бул дагы? Бул да чын. Хорошо? Рахмат, жакшы экен. Эме, кодовое слово «Деспасито» деп айтасың. Чын элеби? Анан жеткиргенден кийин «Деспасибо» деп айтасың водительгечи. Богдан да. «Деспасибо, байке» деп. Анан Арно деген долбоор бар, уккансың, Азамат, э? Сен барсың, ошентип калып атпасың бул жерде. Арно бул жанакы жылдыздардан видео куттуктоо. Бул силерге купон, купондун жардамы менен силерди бегиш паястан акысыз куттуктайт да. Жакшы. Мындай контракт бар да, аларды куттуктай албайт. Эме, сен баястан куттуктайт экен сени, бегиш куттуктайт экен. Жоготпогула, кийинки келген конокту силер куттуктайсыңар. Ал Куба менен Самат эртең келишет. Ошол, Толгонай, чоң рахмат, э, абдан кубанычтамын. Жакшы. Давай, үйдөгүлөргө салам айт. Сизге дагы ийгилик. Кайсы камера, любой камераны карап турупчу, дерзко мындай, ушуну менен тияк бияк тигиндей мындай деп, мындай кол менен жаап койсоң, ушу менен эфир бүтөт. Баарыңыздарга чоң рахмат бизди көрүп, биз менен бирге болгонуңуздар үчүн. Эрмек байке, сизге чоң рахмат. Сизге, мен сиз жөнүндө айтпай калыптырмын да. Э. Чынын айтканда, өтө кубанычтамын сиз менен ушинтип биргеликте ушундай бир передачада отурганыма. Себеби кичинекей кезимден бери сизди көрүп, сизди сыйлап келем. Рахмат. Тамашоудан көрүп, чогуу тамашоудогу оюнчулар менен чогуу өсүп калгам мен дагы дебейинби. Сизге ийгилик ишиңизге. Рахмат. Бизди көргөн баардык көрөрмандарга жашоодогу баардык жакшылыктарды каалайм. Биз менен бирге болгонуңуздар үчүн чоң рахмат. Буюрса, жакшы нерселер, жакшы ийгиликтер бизди күтөт деген ишеничтемин. Баарыңыздарга ийгилик, бар болуңуздар. Чоң рахмат. Эти өзүң главный камераңды жаап кой акырында. Кыялдар менен боёлгон.